1 саат 1 мүнөттө 1627 рубльге келдик. 15 мүнөттө дейт очередь, 36-40 очередь, ошондой 36-40 очередте турам. Так, салам алейкум, москвичтер! Бүгүн пятница, 17 февраль, саат болсо кечки саат 8ден 3 мүнөт өттү, 20:03. Көрөбүз, достор, бүгүн пятница кечинде ночной смена кандай болот, көрөбүз. Канча саатта канча табабыз, дагы кандай кызыктуу окуялар болот, ну, биргеликте көрөбүз. Линияга чыгабыз анда. Пробка 4 балл дейт саат 8де, коэффициент жанып турат 4-5ке чейин. 1:43 менен заказ түшүп атат го. Конянкова 4 дейт го, чиркин. Через 100 метров. Кеттик анда чогуу биринчи заказга. А затем Так, жигиттер, биринчи заказ келдик. 5 минутада 200 рубльге келдик. Биринчи заказ короткий заказ болду. Кийинки заказга кеттик. МКАД, 91-километрге барат экенбиз. Видеонун башында айтып кетчү нерсе: видеого лайк басып, сөзсүз түрдө комментарий жазганды унутпайбыз, достор. Каналга подписка болсок, андан дагы жакшы. Дальше кеттик анда, көрөйүчү, пятница ночь жумуш кандай болот. Так, алдында дагы машина бар, артында дагы машина бар. Кичинекей болгон күчүгү бар го, чиркин. Муну салонго алып киреби? Ошондой ушу күчүктү алып киргенде, мышыкты алып киргенде салон өлө эле мындай запах уруп калат да эмнегедирчи. Баарында эле болсо керек бул, эмнегедир күчүктөн запах урат да салондочу. Кийинки пассажир чыгат дагы айтат, запах жыттанып атат дейт. Ит чыкты десең, башкача болот го. Мүмкүн болушунча ит мышыктарды салбай койгон жакшы да. Эшигин жаппады бабушка. Такси, такси, Москва, жашоо ушундай да Москвада. Шкода Рапидпи? Рапид алар негизи сонун жанат да ушунча повороттору. Москва, Москва. Достор, сөзсүз түрдө комментарий, лайки, подписка болобуз, достор, как каналга. Так, достор, МКАД, 91-километрге келдик. Ашан точкасы бир аз не то көрсөтүп койду. 10 минутта деди эле, бирок 8 минутта келдик. 219 рубльге келдик. Экинчи заказ. Албетте, че то иштин башында эле короткий заказдар менен баштадык го. Акырын эле келдик. Күн суук, че то -8 градус дейт го, чиркин. Так что газдын учунда жүргөн жакшы го дейм, газга жатып албай. Дальше кетебиз, че то заказ түшө элек. Ашан, 91-километр, МКАДтабыз. Дальше кандай болот, көрөбүз го, чиркин. Рейтинг 95, активность 100 дейт, приоритет 21 жанып турат. Че то заказ бербейт го. Фиолетовый өчүп калыптыр да кыйла эле. Че то пятница, саат 12лерде кетет азыр иштер. Так что ишти до конца алалычы бүгүн бир ночь. Эртең суббота, воскресенье дагы. Пробка болбойт анча, иш жакшы болот. Пятница, суббота, воскресенье, 3 күн жакшы уруп алыш керек негизи. Ошондой, достор, комментарий жазабыз, лайк басабыз, сөзсүз түрдө каналга подписка болобуз. Таксисттер барбы, таксисттер? Так, заказ түштү, чиркин. Арттым эле айдасам, 10 мүнөт көрсөтүп атат өзү Ашандан. Арттым айдасам, кичине келем го заказга, чиркин. Ашан, 91-километр, здоровье прайс 9 дейт го, 11 мүнөттө. Че-то бүгүн кыска заказ менен терет окшойт. Так, достор, дагы бир заказ келдик. 11 минутада, 10 минутта 20 секунд экен. 316 рубльге келдик, короче, 316. Кайра эле дагы бир заказ түштү го, чиркин. Ошол эле домдун жанынан түштү го. Бул 13 минутта дейт. Че-то бүгүн короткий заказдарды урат окшойбуз. Пассажирдин жүгү бар эле, багажга чачылып кетиптир, оозун жаппагандай болуп. Таксисттер деле машинасын сонун токтотот да, тамекини тартып коюп турат го, чиркин. Такси таксини түшүнөт деп койгонсуп. Что, тетиги менин клиентим че-то басып келип атканынан билесиң го, чиркин. Машинанын алгыга чейин буруп туралы. Мерс айда, че-то бизнес окшойсуң э. Так, достор, бир заказ алып келдим, 14 минутада келдим. Ремень такпайм деп ишип берет го абдеңер. Ушундай адамдарга таң каласың э. Көп эле учурайт бирок ремень такпайм деп. Өзүңдүн ден соолугуң үчүн десем, андайларга ишенбейм дейт го, чиркин. Такпасаң айдабайм дейсиң да, башка эмне дейсиң, айла жок да. Ошондой жолдо келип атып башты ооруп атат э. Адамдарга түшүнбөйсүң деп. Комфортто жүрсөң эмне, экономдо жүрсөң эмне дейт. Комфорттун машинасы башка, эконом башка дедим. Комфорт карасам, 400 экен дейт. Экономду карасам, 270 экен дейт. Анан эконом чакырдым дейт. Комфорт, комфорт. Комфорт плюс, комфорт плюс, эконом, эконом. Бизнес, бизнес дегендей. Короче, кийинки заказга кеттим. Бул сал бир аз узагыраак, 17 минутталык заказ. Белозерская улица, 17 г дейт го. 17 килограмм дегенди эстеп кетесиң го. 17 г десем. Дальше кеттик, достор, видеонун аягына чейин сөзсүз түрдө түрдүрбөй көрөбүз. Так, достор, бир заказ алып келдик, 17 минутада 304 рубльге. Дагы андан кийин дагы бир заказ алып келдим. 18 эле мүнөт, ал деле 359 рубльге. Так, дагы бир заказ менен кетип атабыз. Бул деле короткий заказ. Че-то 20 мүнөттө көрсөтүп аткан, канча мүнөттө таштайбыз, билбейм. Бестелная улица, ушундай. Че-то дальше айдайбыз да. Че-то пьяныйлар бүгүн өлө көп го дейм. Бүгүн пятница да э. Ушу пятница, суббота, булар майрам да жөн эле буларга. Ошондой дальше көрөбүз го анда до конца. Видеону өткөрүп көргүлө. Өткөрбөй эле көрсө деле болот бирок. Так, достор, мен бир эки кыска заказ алып келдим. Бир 328, бирөө 216 рубль. Азыр аэропорт Домодедового заказ түштү. Буюрса, бир сааттан ашык жүрөт экенбиз. 1 саат 10 мүнөттө. Клиентке келдик. Клиент күтүп отурабыз. Азыр клиент чыкса, Домодедово аэропортко барабыз. Кыска кыска заказ берип атат элем, узун заказ түштү го, чиркин. 1 саат 2 минутада келдик, 1455 рубльга. Заказ очередке турабыз эми. 1 саатта келип калдык, бул жакшы эле. Так, достор, биз аэропорт Домодедового келип калдык. Домодедоводо очередте турабыз, 15 минутта дейт го очередь. 36, 40 очередь, ошондой 36-, 40-очередте турам. Азыр түшүп калат эми. Могул жерде тагаларыңар сонун тутат эле да. Опа, 124 менен берди го, эки точка экен да, бирок айдайбыз да. Саат 40ка өтүп калды. Норма, норма. Короче, 1 сааттан ашык заказ туттум. 3 саат 40 минутада 2700 рубльге иштептим. Дальше таң атка чейин урабыз эми. Мен ойлойм, бул сонун эле көрүнүш деп. Так, достор, биз аэропорттон келдик. 1 саат 1 минутада 1627 рубльге келдик. Так, достор, аэропортко 1455 менен барып, 1627 рубль менен келдик. 1 саатта барып, 1 саатта келдик. Биз азыр метро Алексеевскаядабыз. Метро Алексеевская, саат 12ден 54 минута өттү. Жакшы, жаман эмес. Пятница түнү, уже саат 1 болуп калса, 5 саатта биз 3900 рубльге иштеппиз, 3927 рубльге. Өтө сонун. Так, короткий заказ, 7 минутта 341 рубль.